Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Каныбек Абдусаитович, эми сиз экөөбүз жакындан жакшы таанышпыз. Жаңы ишиңизди ийгиликтер коштоп турсун. Мыногу баяндама боюнча суроо берейин. Авариялык мектептер деп 17 мектепти көргөзүп атасыңар да, ошонун ичинен Ош областындагы эки мектеп авариялык мектеп экен. Кайсы мектептер, айтып бере аласызбы? Ал тизме курулуш агенттигинде экен. Мен азыр конкреттүү цифраны гана билем, азыр кире элекмин эмегечи. Ош облусу боюнча Өзгөн районундагы Кысык Алма мектеби 17 мектептин ичинен бирөөсү. Экинчисичи? Экинчиси Төрөшев, Коммунизм, Алай районундагы Коммунизм айылындагы Төрөшев атындагы мектеп. Мен ишенбейм ушу Кыргызстанда 17 эле мектеп авариялык абалда дегенде. Кыргызстанда мектептердин жарымысы авариялык абалда. Мына силер өзүңөрдүн отчетуңарда берип атасыңар. Карап көрсөңүздөр, биз, өкмөт, силер бизге жөнөттүңөр да, фракция, Кыргызстандагы авариялык мектептер 17 деп атасыңар. Анан кайтып эле ошол барактын экинчи барагында мектептердеги авариялык абал 2017-жылы 193 мектеп деп атасыңар. Биз кайсысына ишенебиз? Чын, Рыскелмович, мен неме берип коеюн. Сиз айткандай, бизде ошол бүгүнкү күндө Билим берүү министрлиги тарабынан 17-жылы 193 мектепти аварийный деп берген бизге. Мунун ичинен 166сы жаңы курулушка муктаж, 18 мектеп капиталдык оңдоп түзөө иштерине муктаж болчу. Бүгүнкү күндө ошол 166нын ичинен 15 мектепти биз Сабыт өнүктүрүү фондунун эсебинен каржылануучу 27 мектептин ичине киргизгенбиз. Үч мектептин курулушу бүгүн башка каражаттардын эсебинен бүткөрүлдү. Беш мектептин курулушу биз тарабынан бүткөрүлдү. Жалпысынан бүгүнкү күндө 73 мектептин долбоорлук жана курулуш иштери биз тарабынан жүргүзүлүп жатат. Дагы эле сиз айткандай, бүгүнкү күндө 70 объект, анын 64ү мектеп, эки спорт зал, эки бала бакчасы болуп туруп, бүгүн курулушка муктаж туруп атат. Сиз айткан, туура айтып атасыз. Бул маселе 17 деген жөн эле жанагы агенттикке, Билим берүү министрлигинен илинип калыптыр, ошол боюнча. Түшүнүктүү. Нары кетпей эле коюңуз, нары жагы менен жакшы билем. Эми ушу кандай критериялар менен аныктап чыктыңар да ошо 17 мектепти? Бул жанагы контейнер деңгээлине жетип калган мектептерби 17тең? 17. Эми негизинен бул жерден бизде 2010-жылы атайын ЮНИСЕФтин жардамы менен Билим берүү министрлиги биздин Кыргызстанда болгон 2200дөн ашык мектептердин баардыгын ошолордун жардамы менен монитор көтөрүп чыккан да, ошонун базасынан алынган данныйлар. Ошол жерде кайсысы. Түшүнүктүү. Бул Билим берүү министрлигинин эмес, даже УКСтики эмес, бул ЮНИСЕФтин маалыматын берип атасыңар да, так маалыматты бере алган жоксуңар. Мен сизге бир нерсени айтайын. Былтыр дагы козгогом биз, мына Эльвира Жыргалбековна билет, Жанар Кубанычевич билет, биз Чоң Алайга барганбыз. Ошол жерде Ачы Суу деген айыл бар. Аяка өмүрүндө министр барбаса керек. Ошол мектептин сыртынан карасаң, ичи көрүнөт, ичинен карасаң, сырты көрүнөт. Ал авариялык мектеп. Ал эмне үчүн бул тизмеде жок? Же ал жакта депутат жок болгон үчүн бул тизмеде жокпу? Биз кирип көрдүк, ар бир класста бирден буржуйка. Илгери союздун убагында чабандар койлор козу салып койбосун деп буржуйка койчу. Азыр балдар буржуйка менен окуп атат. Андыктан, Каныбек Абдусаитович, мен сизден суранам, ушу Чоң Алайга барып, мектептердин баарын өзүңүз көрүп келсеңиз. Анан Чаткал деген бар, анан Ак Тала деген бар. Мына ушул үч чакан райондон бир дагы депутаты жок, Жогорку Кеңеште өкүлү жок. Мына ошолордун мектептеринин жарымысы авариялык абалда. Мына Чаткалга да барып келгенбиз, Эльвира Жыргалбековна билет. Көрдүк, мектептин артын жыгач менен тиреп коюптур, кулабасын деп. Анан силер 17 мектеп деп атпайсыңарбы? Ким ишенет? Мен эми баягы «билген намазың оку» дейт. Мен өзүм негизги маселени айтайын. Мына окуу куралдары боюнча министрден кызматтан кетишинин негизги себептеринин бири болгон: «Генеральная прокуратура выявила нарушение при закупке адаптированных российских учебников» деп 3-сентябрда чыкты. Бул тендер болчу. Мына ушул жаатында 10 күндөн бери башкы прокуратура эмне иш кылдыңыздар? Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар! Башкы прокуратуранын 11- башкармалыгынын жетекчисинин орун басары Акназаров. Негизи Жакыныраак койсоңуз микрофонду, жакшы болот. 2019-жылы билим берүү органдарында 140тан ашык текшерүүлөр жүргүзүлгөн. Билим берүү министрлигинде быйыл да текшерүүлөр жүргүзүлүп, алардын катарында үч факт ЕРПП катталган. Бул китептерди жана телевизорлор сатып алуу боюнча тендерлердин текшерүүсүнүн жыйынтыгы менен, мисалы, естествознанияны бешинчи класска жана географияны алтынчы класска деген китептерин сатып алуу тендерлери боюнча 32 миллион сомдук зыян аныкталып, 2019-жылдын февраль айында ЕРПП катталган. Дагы бир факт: бул бешинчи класска англис тили сабагы боюнча бешинчи класска деген китептин 15 миллион сомдук тендери текшерилип, бул жерде да мыйзам бузуулар аныкталып, бул факт дагы ЕРПП катталып, бүгүнкү күндө мамлекеттик коопсуздук кызматында тергелүүдө. Мындан сырткары, биринчи, экинчи класстарга ылайыкталган математика сабагы боюнча китептерди сатып алуу тендери. Залкарбек Каримжанович, мен сиздин сөзүңүздү бөлүп коеюн, кечиресиз. Мен сизден аны сураган жокмун. Мен 3-сентябрдагы башкы прокуратура тарабынан аныкталган китеп сатып алуудагы, өзүңүздөр муну чыгардыңыздар сайтка, «Генеральная прокуратура выявила нарушение при закупке» деп. Бул россиялык окумуштуу Моронун математика китеби, 90 миллион сомдук тендер жөнүндө болуп атат. Рыскелди Чыныбекович, бул факт да текшерилип, 90 969 000 сомдук тендер, бул математиканын биринчи, экинчи класстарына ылайыкташтырылган китептерин сатып алуу фактысы башкы прокуратура тарабынан сунуш берилген Билим берүү министрлигине, бүгүнкү күндө каралууда. Силер Билим берүү министрлигине сунуш берген жоксуңар, силер Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө сунуш бердиңиздер дагы, бул тендерди карап чыгуу боюнча неме алыңар. А эмне үчүн кылмыш ишин козгогон жоксуңар? Бул жерде мындай болуп атат да: бул китептерди сатып алууга тендер жарыяланат, а басып чыгарууга тендер жарыяланыш керек. Бул китептерди даярдап койду. Моро деген математик дүйнөдөн өтүп кеткен, анын укугу Кыргызстанда бир эле басмаканада бар, мына Дайыр Атакулович отурат бул жерде. Бүт Кыргызстандагы басмаканачылардын баардыгы каршы чыгышты, Билим берүү министрлигинин алдындагы академиянын башчысы каршы чыкты министрге, книжный палатанын өкмөт дайындаган башчысы каршы чыкты. А бирок министр өзүм билемдик кылды дагы, Арабаевден, академиктерден өткөрүп алып туруп, анан тендерге чыгарып койду. Мына сиз жакшылап уксаңыз, силер ГРСте эмне кылдыңыздар? Гарси Пасаулус менен Мулбабырды эмне кылдыңар? Мулбабырлердин биз аз берсек, тигилер көп болуп, көп берди деп кылмыш ишин козгоп, Шайыкованы жумуштан алдыңар, Идрис Кадыркуловду кызматтан кетиргенге мажбурладыңар. А бирок Бишкек шаардык соту Гарси Пасаулусту жеңүүчү деп табып койду. Эми эмне кылыш керек? Эми Шайыкова менен Кадыркуловду алып келгиле кайта ордуна. Тигилер сот кайта ордуна алып келбедиби, Гарси Пасаулус утту дебедиби? Мына башкы прокуратуранын кылган иши. Бул жерде тендерге эки компания катышып атат: Аркус, анан кийин Принт Экспресс. Аркус берип атат 89 миллион, Принт Экспресс, кыргызстандык басмакана, берип атат 57 миллион. Айырмасы 32 миллион сом. Эми кызыкчылыгы көрүнүп турбайбы, кылмыш иши көрүнүп турбайбы? А силер сунуш берип атасыңар өкмөткө. А кылмыш иши козголуш керек да, бул жерде кызыкчылыгы ор коюп көрүнүп турбайбы? Мына ошо Принт Экспресстин башчысы айтып атат: эгер мага 45 миллион сом берсе, мен биринчи класстан 10-класска чейин математика китебин басып берем дейт. Ошол даяр китептерди мен көрдүм, ал китептердин наркы 150 сом турат, а 300 сомдон бааланып атат. Билим берүү министрлигиндеги эң чоң коррупция бул окуу куралдарында. Мына акыркы 3 миллион долларга тендер жарыяладыңар. Ким утту? Вьетнам, Индия, Италия. Китептердин баары брак болду, туурабы, урматтуу Билим берүү министрлигинин жетекчилери? Туурабы? Туура. Мына башыңарды. А эми ушу Вьетнам бизге китеп басып берип атпайбы, орустар жазып берип атат, а кыргыздын академик Билим берүү министрлиги эмне четте калдыңар силер? Орустун Моро кайтыш болуп кеткен, ошонун китебин, математикасын. А Кыргызстан Бекбоевдин китеби бар да, математика, Каныбек Абдувасович жакшы билесиз, аны казактар окуп атат. Кыргыздын математик окумуштуусунун китебин казактар окуу куралы катары пайдаланып атат, а кыргыздар Орусиянын окуу куралдарын окуп алып атабыз, анан сатып алып атабыз. Коррупция бар бекен? Мына башкы прокуратура, силер коррупция менен күрөшсөңөр, ушул жер менен күрөшпөйсүңөрбү? Сунуш бердик дейсиңер, кантип сунуш бересиңер силер? Байкуштарды камап атпайсыңарбы? Бул жерде 32 миллион сом айырма болуп атат. 3 миллион долларга китептерди чыгарды Вьетнам. Индия утуп алды тендерди, Вьетнамга субподрядка берди, Вьетнам басып Кыргызстанга берди. Бир жылда келген китептердин баары брак. Азыр Билим берүү министрлиги мектептин директоруна айтып, ошол жана жерлердин баарын жапкыла деп атат, каталардын баарын кайчы менен кырккыла деп атат. Мына коррупция. Каныбек Абдываситович, мен сизге палатада айткам, сиздин ал жерде бир эки немеңиз бар, кеңешчи келет өздөрү, эртең бүрсү барат болуш керек сизге, мындай иштер бар депчи. Билет, ал да күлүп атпайбы жаныңыздагы, ошол экөөнү тең билет, алардын аты жөнү чыккан. Тендердин башында ошол экөө отурат. Мына мен Учкунда генеральный директор болуп турганда, мына Дайыр Атакулович отурат. Мкрчандын, Армениянын окумуштусунун китебин чыгарыптыр ошол кездеги билим берүү министрлиги. Анан мага кат келди, 11 миллион сом акча төлөп бердик Армениянын окумуш математика китебин жазган Мкрчанга, авторский гонорар. Көрсө, китептин баардыгын басып чыгараарда бул жерде кызыкчылыктын баардыгы автордук гонорарда жатат. Тендер деген, тең бер деген ошол жерде жатат. Ал үйүндө жатып алып туруп, кыргыздар ошо уруксат берип койгондугу үчүн ошо жарым акча, 11 миллион сом акча алып атпайбы. Мына ушул боюнча мен какшап келип атам окшойт. Анан, Каныбек Абдываситович, мындай бар да: илгери мектеп басмаканасы деген бар болчу, туурабы? Мектепте окуу куралдары бар, ошо мектеп басмаканасы болчу. Учкун турбайбы, китептин баарын ошол жакта 150 сомдон бастырганча, силер 300 сомдон сатып алып атпайсыңарбы? Эки китептин ордуна бир китеп алып атпайсыңарбы? Анан бизге отчет берип атасыңар, 84%га окуу куралдары менен камсыз болду депчи. Ушул коррупцияны жоюңузчу, Каныбек Абдываситович. Ушул жаатта мына Дайыр Атакулович отурат, кирип сизге түшүндүрүп айтып берет, кимдер лобби кылып жүргөнү, кимдер хобби кылып жүргөнү бар. Бул жем болуп калды. Министр келди, ошол жерге сайылат окуу куралдар, анткени окуу куралдар бюджеттен акча берилет. Анан эл аралык уюмдардан 12 миллион доллар келген окуу куралдарына. Мына 3 миллион долларын Вьетнам утуп алды Иран менен. Уялбайсызбы? Вьетнам китепти басып берип атса, акчабызды Кения басып берип атса, өзүбүздүн улуттук басмаканада эчтекеси жок турабыз. Өкмөт бул жаатынан такыр иш алып барбай койду, бир мамлекеттик басмаканасы жок. Төрт беш жолу айтты Мухаммедкалый Дүйшекеевичке, ушул гознак түзө албайбызбы биз? Паспортубуз Молдавияда, акциздик марка Белоруссияда. Бүт ушул мына Аалы Азимович да жакшы айтып болчу. Мына ушул жаатында, ушу окуу куралдары боюнча бир чоңураак иш алып барсаңыз, ушул жанагы коррупцияны токтотуңуз. Билим берүү боюнча. Бар бул жерде. Балдар бакчасы бар, мектептер бар. Ал билим берүү министрине баш ийбейт да. Ал кайда, келдиби? Бул жерде. Кана? Жок, начальнигин сурап атам. Урматтуу Ырыскелди Чыныбекович, ал киши отпускага чыгып, анын орун басары келди бияка эмгек өргүүсүнө. Биз эртеден 2 сааттан ашык, Балбак Зарлыкович, билим берүү министрлигинин көйгөйлөрүн чукудук. Сиз 1,5 саат соткаңыз чукудуңуз. Мен көрүп отурдум да ушул жерден. Сиз кошумча баяндама менен чыгышыңыз керек болчу. Чыккан жоксуз. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил жөнүндө мыйзамы бар. 23-сентябрда 30 жылдыгын белгилеген жатабыз мамлекеттик деңгээлде. Мындан 3 жыл мурун ошол сиздин департаменттин башчысынын кызмат орду каралсын деп чечим чыгарганбыз. Каралган жок. Ал мамлекеттик тилде сүйлөй албайт. А мамлекеттик тил жөнүндө мыйзамдын тогузунчу беренеси кимге керек анда? Сегизинчи беренеси кимге керек? Мамлекет башчысы, төрага, премьер министр, Конституциялык соттун, ошол гана билиш керекпи? Бишкек шаарында билим берүү көйгөй көп да. Эч аракет жок да. Мугалимдерге чайпай, окуучуларга вайпай. Башка эчтеке кылган жоксуңар да. Коррупция. Кезек күтмөй. Бир дагы кошумча баяндама чыга айткан жоксуз бул көйгөйлөр. Мен сунушум фракциянын чечимине: билим берүү министрлиги окуу куралдарын чыгаруу боюнча саясатты кайра өзүнүн колуна алсын. Мурунку мектеп басмасын кайра калыбына келтирүү боюнча аракеттерди көрсүн. Ушул сунушту кошуп коеюн. Ошо Учкундун базасында кыласыңарбы, Гознактын базасында кыласыңарбы, өкмөт муну чечиш керек. Коррупцияны ушинтип токтотот. Болбосо кете берет. Ушул сунушту киргизем.